Ayıktım mı açtık? Teke beni süzüp atat tuğanlar. Tekenin bası kança tuğan? Bası. 15 mi son? Kaçaga veresin? 15 mi son? Assalamu alaikum tuğan. Bu eşkiler. Kayısı kanal dost. 3 medya. Mına ol eşki kança son misali? Süt eşki. Süt eşki kança? Onu az o dostum gelsin aytat. Tuğan. 7 jarım kem orada. 7 jarım ne? 7 verem normal. Süt eşki 7 jarım ming son deydi. Mına ulaqtarça? O şerigin kilo sen nasıl biliyorsun? Serkeler var 8'den kem var. Serkeler 8'den kemi var. Bu eşki 8 jarım tuyunda kalan çok eşki. Boz eşki, çoğun eşki ken. 8 jarım? 8 jarım ming son deydi. Mına tuğanlar жалпысынан ешкілердің балалары ушундай. Азыр эми кой кошкорлор көтөлүп. Мынакей бир коро козулуу кой экен. Кайсы парада булар туган? Өздүкү. Өздүн кыргыздын жөнөкөй парадасы экен. Жалдан козулуу койлор. Жаш козулар, эркек ургачы козулар. Erkek urgaç Аралаш. Мына канча күндүк же канча айлык мына чоңдору? 1 aylık. 1 айлык. Bol elek 1 ай болуп боло элек. Баларычы туган? Balar 20 kem var. 20 миң сом кеми бар дейт ошол. 1 айлык козулуу койлор. Тиштери канча булардын? 2 тиш, 4 тиш койлор экен. 20 миң кеми бар, Буга чейин канчаны саттыңыз? Канчага саттыңыз? Бир экөн саттыңыз да? Канчага кетти? 1 кетиптир, 17. Ал деле 20 эле башта. 20 миң сом деп 17ге түшүрүп бериптир. Бирөөнү сатыптыр козулуу койду. Козулуу кой беле? Рахмат. Мынакей. Мына кошкорлор сурап көрөлү. Ассаламу алейкум. Кошкорлорбу? Тиштери канча жаштары? Козу. Козу кошкорлор экен булар. Басы канча туган? 15'ten bahsediyoruz. Эки тең 15-тенби? 15 миң сомдон кеми бар дейт. Сиздики чаба? Канча тиш булар? 2 тиш кошкорлор. Басычы пулу? Я. 30 mingden. 30 миң сомдон дейт. Кайсы парада? Кисарбы? Кисар дейт. Kapama yapar. Ошолар да сурап көрөлү. Ассаламу алейкум, булар коз кошкорлор окшойт, а? Пулдары канча булардын? 12-денби? 12 миң сомдон дейт ушулар. Ушулар сурап көрөлү. Ассаламу алейкум туган. Кошкорбу бары? Канча тиш булар? Kozu 2 tiş 4 tiş. Козулар кайсылар? Мына козу кошкор экен. Мунун пулу канча? 16. 2 тиштер кайсылар? Мына 2 тиш экен. Бунун пулучу? 2 тиш 18 миң сом дейт. Мына ортодо кара. Ноларчы? Bular 20'dan efendim. Эко 20-дан. 4 тишпи? 4 тиш кошкорлор 20 миң сомдон дейт. Мына эми кой тарапка өтүп көрөлү. Мына козу кошкорлор экен бүт бары. Пулдар канча aba? Бұл 11 миңден. 11 миң сомдон кеми бар. Азмазда кичинен кеми бар. Бир аз эле кеми бар дейт. Мынакей солук койлор экен бардыгы. Канчадан болот ата aba? Солуктар. 7 миңден 15 миңге дери. 7 миңден 15 миңге дери дейт. Солук койлор 7 миңден 15 миңге чейин экен. Мына ушул солуктар боз экен. Мына биринчи турган басы канча? 16 миң сом дейт. Наркычы? 15. Бул 15. Эки тең бозбу? 16-15 дейт. Эки тең боз экен. Бул болсо солук экен. 15 миң сом. Бозбу кысырбы?